Доске, анан эмне болгон чыгармачылык, эмне план? Жакшы жаңылык буюрса. Жакында китеп чыгып жазган там. Эски таанышым деп ошол сизге кайрылып жаттым эле. Токтосоң, сен Даананын бир тууган эжесисиңби? Ооба. Мен карызыңды унута элекмин, унутсун деп жүрөсүңбү же? Мунун баягы карызын дагы деле бере элек окшойт. Силерди мен аялым жиберди, э? Жашырып эмне кыласың? Бул биздин балабыз, ал бизди биринчи алып кетиш керек. Айпери, Айпери, ойгончу, Айпери! Жигиттер, суу! Эй, тигинин бирөөнү өлтүрдү окшойт я. Бас. Мен сизге дары жазып берейин. Ошол дарыны күнүнө эки жолдон ичип тургула. Каныңар аз турбайбы? Тамактан көп көп жебейсиңерби? Эмне, жумушуңар оорбу? Кагаз иштери менен иштейсиңерби? Жок, андай деле эмес. Жумушум өзү жеңил эле. Көпкө ачка жүрүп койдум окшойт. Балдарды концертке даярдап, ачка тогум деле билинбей Эмне, жүрөт. ырдайсыңбы же? Жок, бийлеймин, балдарга сабак беремин. Табылат деген ушул да. Мен как раз бийчи издеп жүргөм да. Менин кызым бар кичинекейчи, 5 жашта. Ошону силерге алып барсам болобу? Шыгы да бар. Ооба, болот. Мен сизге номеримди таштап кетейин, ушул номерге чалсаңыздар болот. Рахмат. Анан могу дарыларды сөзсүз ичип туруңар, э. Эгерде консультация керек болсо, мага келе бергиле, макулбу? Чоң рахмат, кызыңызды күтөмүн. Алып барам сөзсүз. Мейли эле да. Жакшы, өзүң кандай? И жумушта. Деп ишенем, деди Министрлер кабинетинин орун басары. Ал кошумчалагандай, республика эки өлкөнүн ишмердигинин ийгиликтүү кызматташуусу үчүн бардык шарттарды түзүүгө даяр. Бизнес форумдун ишине экономиканын түрдүү тармактарында, анын ичинде тамак аш жана жеңил өнөр жай, IT, энергетика жана фармацевтика тармактарында иштеген 100дөн ашык өкүл катышты. Бизнес форумдун жыйынтыгында жалпы суммасы 3 200 000 сомдук, 200 миллион доллар АКШ суммасына эт, бал, кургатылган жемиштерди жеткирүү боюнча бир катар тышкы соода Ошондо сен кол коюлду. 2039-жылы президент болоюн деп атасың ба? Буюрса, ниет кылыш керек. Кыргызстандын башкы прокуратурасы Жазык кодексинин Ошондо 2048-жылга чейин президент болуп кетесиң да. уюштуруу боюнча Андан кийин эмне, качасыңбы же камаласыңбы? Бул тууралуу мекеменин басма Эми сөз эсептебейсиң. кызматы маалымдады. Тергөөнүн жүрүшүндө каржы пирамидасына Убактысы келгенде жаңы мөөнөткө барам. Белгисиз дечи пока, барамбы, барбаймбы. Буга келгенде көрөбүз. Туура. Сен ал үчүн элге азыртадан кызмат кылышың керек. Анан кийин мага сал десең, сени тааныбаса, мен салам, сенин жакындарың салат. Э, даже мыкы салбайт э. Уктатып эле жүрөсүң го эми. Эми мен жөн жүрөт дейсиң. Анан? Мен деле мындай башта көп маселечи. Көп мындай маселе, просто чечиш керек да аны. Башта маселе көп, бирок чечкенге баш жок дебейсиңби? Деп тамаша. Эй, мен доскоме кеттим андай. Э, бирок нормальный, жакшы аракет кылып атсың. Мен звукозапиське кеттим. Доскоме хитрлар жаздырып келейин. Бар, бар, бар. Ассалому алейкум, кандайсыз, байке? Алейкум. Ден соолуктарыңыз? Шүгүр. Тренировка катуу болуп аткан окшойт, э? Катуу болуп атат. Адаттагыдай, билесиң. Байке, Деп камсыздатпасаң каяктан? Бул байке баягы айтып аткан дос бала болот, группалашым. Эстедим. Анан кийин баягы окуусун деле бүтө элек. Ушуну эми баягы окуусунан да практикага жөнөтүп атат, анан баягы сиз экөөбүз сүйлөшкөндөй эле бүтүрүш керек болуп атат да. Армияга бардың беле? Жок. Мен да барган эмесмин атак. Эми ушул, байке, бир жума келип кетип турса, анан кийин бүтүрөбүз да, бүтөбүз. Бүтүрөбүз буюрса. Сразу же не сразу дегендей. Жок, эми сразу деле эмес, эми баягы бир жума келип кетип турса, анан кийин. Ай. Бүтөт да, баягы бир жума бирдеке дегендей. Э, сен, мен сени жакшы билем. Болот буюрса, байке. А, о, мына это другое дело да. А, эй, башка мындай. Билем да сени жакшы. Болот, болот, байке, буюрса. Болобу? Болот, конечно. Адамдын настроениясын көтөрүп сүйлөш керек да, биринчиси. Мындай кандай рахат да, тер менен кош агат дегендей да. Жакшылап окуп, э? Макулбу? Эми жанагылардын баарынан бөлүп сени атайын алып калбадымбы мен? Ошон үчүн жакшылап оку. Сен сынакта жеңишиң керек. Мен сени даярдап атам. Сенин потенциалың аябай күчтүү да. Сен мага жетишиң керек. Эми бирок канчалык аракет кылсаң да жетпейсиң да, бирок жеткенге аракет кыл, э? Макул. Ач. Ооба. Ошол жердеги тетиги бысың кара. Ошону кунт коюп жакшылап чыгар, макулбу? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кеп этең кантип? Айтасыңдай, кече жумушта жүрсөм, бирөөлөр бирөөгө окшоштуруп адашып сабап кетип атпайбы. Анан кайра келип кечирим сурабадыбы менден. Кыйын эмне болуптур, э? Эме, сен чогултуп бара бер. Жана тапшырмаларды жакшылап аткарып кел, э? Макулбу? Саламатта. Саламатта бар. Анан сотко бердиңби? Жок, эй. Эй, сен ушу тамактарына бир нерсе кошуп койгон эмес белең? Токтотчу, бир сөз бар сага. Сен башкаларга мындай акылдуурааксың, мындай шылдыңдабайсың го мен башкаларга окшоп. Бир ишти кеңешейин деп келдим сага. Ошо сен ишиң түшкөндө эле мени мактап калчу элең. Айт. Убакыт өтүп атпайбы? Гүлжанчы, ошонун колун сураш керек болчу. Сура. Ал жаша. Көңүлүңө жакса үйлөн да. А тигилерди карап жүрө берсең, жүрө бересиң, э. Тигилер деп, сен деле тигилердин артынан бойдок жүрбөйсүңбү? Эй, мен менен ишиң болбосунчу. Эмне кылышым керек? Айт. Мен нике кыя албайм. Нике кыйыш үчүн мечитке барышым керек. Сен баягы бир нерсени жардыра берип, күйгүзө берип, мындай сабактарды укмуштай алып барасың го. Ошол сыяктуу кыздын да жүрөгүн күйгүзүп жардырыш керек болот. Девушка посыпалась. Шок болуш керек болот. Эй, ал эмне шок болгудай, мен эмне окуучумун белем? Же мен жардыргыч чыгарчу белем? Ичинен мындай адамдай болуп ойлончу. Эми сени жардыргыч чыгарат деп аткан жокмун. Кыздын жүрөгүн жардырыш керек болуп атат. Эй, кыздын жүрөгү жарылып калса, анан сен кимге үйлөнөсүң? Жардамын тийгизчи. Эми жардырбай эле, мындай эле сурайлы. Биз балдарга чалып сүйлөшөлү да, чогулуп бир нерсе кылабыз да. Чоттам. Кана, кана. Ученик, кана, ученик. Катучак. Залга барыш керек, залга. Тер чыгарыш керек. Көрдүңбү досумду? Мен любой жагынан бармын, любой жагынан. Панкратионду бүт любой. Алып келчи, печать менен. Сенден ары бери кичине мындай шалбырат кылайын. Тур. Бол. Эй, байке. Эй, байке. Байке. Эй, байке. Эй, байке. Эй, жиндисин жайла чаппайт белең, бул чала спортчик да бул деген. Буйт айтып элем. Эй, байке. Эй, байке. А, келди өзү. Байке, турсе. Ачпайсызбы? Ой, не саат. Саат 1 болуп калды эле. Сабак башталды, башкалар кетти. Ассалам алейкум, эй, кандайсыңар, эй? Ассалам алейкум. Эй, тигинин бети эмне желе басып кеткен? Эй, эй, аны кое тур, ал көп сөз. Бул үйлөнөм деп бизди чогултуп атпайбы. Эми үйлөнсө, кошумчасын деле, калыңын деле беребиз. Кеп анда эмес, колун сураш керек болуп атат. Эй, эмне, колуң сурасаң бербей атабы? Айттым го мен сага, баштайт да булар шылдыңдап. Эй, давай, давай, анан чыгам. Мыкы, эй. Эй, столдун үстүндө эми биз даярдайбыз, а сен Гүлжанды чакырабыз. Эмнеге? Эми сен колун сураган атасыңбы? Ооба. И анан туулган күн деп, нары жак бери жак деп алдап чакырабыз да. Анан сен колуңа гүл алып, шакегиңди алып, мындай келесиң. Анан колун сурайсың. Анан жардырып, анан атып кетти, анан деп түрмөгө алып барбай эле, ызы чуу кылбай эле, мындай адамча эле колун сурачы. Эми мындай романтик болсун деп атпаймынбы? Ой, романтика болсо, анда сен жакшылап бир салат жасап. Ошол эң сонун романтика болот. Мен азыр бошонуп келейинчи. Бар, бошонуп кел. Жакшылабай алган. Тыгып калган бир нерсе. Кандайсың? Кандайсың? Жакшысыңбы? Каяктан булуттан чыккан айга окшоп. Сен булут сулутуңду токтоп, сага мыкы эмнеге келди? Ошону айтчы. Ал жөн эле келсе керек да, мен акыбалымды сурап коеюн деп. Билесиң да, тигилерге караганда экөөбүз жакшыраак дос эмеспизби? Калп айтпачы, мен аны шакек алганын көрдүм. Эмнеге алды ошол шакекти, ошону айтсаң? Ал шакекти эми бирөөлөр алып кой десе керек да, мен каяктан билем мен. Сен эч калп айтканын билбейсиң да, айтайынбы? Эгер азырчы ошонун чынын айтпасаң, мен сенин пара алганыңды бүт жетекчилигиңе айтам, уктуңбу? Эй, аны пара дебейт. Болгон 5 литр кымыз, анан май сайы менен алып келип берди, өзүнүн ыктыяры менен. Апай, сен мугалимсиң да, алба ошону деле. Эми алып коюңуз деп суранып атса, кантип алмай коесуң? Аны кызыксың го. Кымыз. Мыкы шакеге жөнүндө айтайынбы? Тиги Мукай бар го, Жибектин колун сурамак да. Анан өзү жетишпей калып, тиги Муканы алып кой деп айтыптыр. Ошол эле. Ошондой дечи? Ошондой. Кандайсыңар? Привет. Кандайсың? Жакшы. Бүгүн алып келип берем дедим беле. Окуп койдуңбу? Как ты? Кандайсың? Сон мен Мукай күтүп аткан эле, анан жашабыз. Обязательно. Анан жашабыз. Салам айтып кой. Макул. Эй. Бул качан келди эле? Жана эле келген. Окуп калган жокпу? Укту. Укту менчи. Айтып койбойсуңбу? Акырын сүйлөбөйсүңбү сен өзүң? Иштин баарын өлтүрбөдүмбү? Эми дааны өлтүргөн турбайсың мен. Эмнени макул көрүп атасыз? Көрсөң кыз. Ким ал? Тамак жакшы жасайт экен, просто. Повар окшойт. Аябай кечке көрүнүңүз го. Бар анда ошол кыз менен сүйлөшүп алыңыз. Сразу сүйлөшүп алыңыз. Эмне эле таарына бересиң? Жөн гана тамак жасайт экен, беш бармак жасайт экен. Жөн гана экөөбүз тамактанып келсекпи деген. Саламатсызбы? Анан эмнени ойлонуп атасыз? Да, азыр бир чучук менен казы карта аркасынан шорпо болгондо. Күн сууктап баштады. Суукта үйлөнгөндөргө жаман эле болсо керек э? Ооба да. Ошол суукта үйлөнгөндөргө таң калам да. Эмне азап дейм да. Жалко, жалко. Үйлөнүшпөйбү, жазында, жайында, күзүндө. Да. Да. Мен киммин? Сен кимсиң? Бакытсыңбы? Жок. Анда мырзасың го? Жок, андан да маанилүү. Акылбек анда. Болгон жигиттериңизди айтып салдыңыз го. Ой, жаным десе. Кандайсыз? Ой, кандай жүрөсүң? Жакшы, жакшы. Жакшы жүрөсүңбү? Ой, сен келем десең, мен дасторкон даярдап, кичине чай пай даярдап күтүп алмак экенмин. Дасторкон азыр деле кеч эмес, эжеке. Өзүңүз жакшы жүрөсүзбү? Жакшы. Сен кимдикине келдиң анан? Кечээ Бактыгүл эжемдикине келгем. Анан эмне, алар мага айтып коюшпайт? Аларга айткам өзүм, айтпай тургула, күтүүсүздөн барайын деп. Мен киммин? Тартып калды. Сен баягы эле капкарасың да. Капкара. Кандай, жакшы жүрөсүңбү? Өзү тим эле аппаксыз. Кана келет, кызыктуу китептерди ала келем дегенсиз. Мына толтура китептер турбайбы. Окуучулардан деле. Сен бул жакта көп келе болосуңбу? Ооба, башка кайда бармак элем. Баягыдай эле чиймелеп атасыңбы же таштап койдуңбу? Акырындан жазып атам. Көп эле жазып көрдүм. Бирок акырындыктан окшошуп баратат. Жазып жүрсөң жакшы. Азыр деле жазсаң көп идеялар бар. Азыр отуруп турчу, э? Мына могул атам жазып жүргөн файл. Карасаң, сен майда чүйдө аңгемелер жазып каласың го. Карап көрсөң, балким сага жардамы тийип калар. Мен карап көр, э? Мен ачканда эмне? Бүтпөй калган иштери да. Үй менен кошо өрттөнүп кетсе болмок экен. Кой антпе. Жамандыр, жакшыдыр атабыз да. Сиз да жараган жоксуз. Апам да жарабай өтүп кетти ошол адамдын арты менен. Мен бир чыгарма баштадым. Ошону бүтүрөм. Өзүм башым менен. А мунуңуз жардам берген ордуна тоскоол болот. Бирок сен антип эк сактаба. Биздин кичинекей кезибизде атабыз бизди аябай жакшы карачу. Болгон, тапкан, ташыганын баарын үйгө алып келчү. Сен кичинекей болуп билбей калбадыңбы? Өкүнгөнү бүт чыгармалары үй менен кошо гүл болуп өрттөнүп кетпедиби? Карап көрчү. Акыркы жазган аңгемелери бүт бар ушунда. Эже, жаңы китептер келди, кабыл ала берелиби? Кабыл алгыла, тактап жакшылап санап кабыл алгыла, э? Айпер эже, Айпер эже, Айпер эже. Ау. Бүгүн репетиция болобу же кете берелиби? Понедельник саат 9га келе бергиле, азыр кете берсеңер болот, хорошо? Макул. Жеке, кандайсыз? Кандайсың, өзүң? Жакшы. Мен Данага унчуккан жокмун суроом боюнча. Ага эч нерсе дебей турчу, ал мындайды көтөрө албайт. Айрыкча апамдын да сөөгү катуу электи. Мен Дананы бир жака алып барып турсам дегем. Коноктогончо. Анан артыбыздан барасыздар да. Ооба, барам. Ушул апамды да Куран окута кетишим керек болчу. Эжеке, ыйлабаңызчы. Сиздин Назикжан ыйлаганда айланада ыйлайт да. Биз барбыз, дайыма жаныңызда болобуз. Мен эч жака кетпейм, дайыма болом. Рахмат. Сүрдөп барыштан, сүйүп алыстан, сүрөтүн карап жалынат, ойлор жарышкан, курчап алып. Батырбай жигит сезбеди, азгыра берди. Ар дайым анын элеси, ай жылдап күндөр алдыга сүрөп, айдагы сүйүү. Эмне жүрсүң? Сага чоң рахмат, Гүл. Ушинтип 100гө жардам берип, поддержка кылып туралы. Мен ошондой канча жылда көтөрүлсүң? Сен алдыңдан кетменчи, а? Жизнь көтөрүлбөсүн деп кой, гарантия. Эмнеге? Той койго чыгып, мындай концерт коюп, мындай эл кыдырып, жер кыдырып. Эмне, ошондо тойский ырчы болоюн деп атасыңбы? Мындай ырчы болсоң, нормальный ырчы болбойсуңбу? Эфирлерге бар, интернет тармагын активдүү колдон. Инстаграмыңды көрдүм. 3 жыл мурунку сүрөтүңдү алдыгы кийим менен, ошол эле кебетең менен жүрөсүң. Жок, эми просто бой өспөгөндөн кийин кийимди ала элекмин жаңычы. Бирок мына албастын качественный кийимдер. Мадейин секейин кетейин го, секеттин кетейин деп алып. Короче, нормально ыр жазсаңчы, бир жыл ичинде же ит болосуң, же щит болосуң. Ит болгондон тажадым мен. Ит болуш керек. Посмотрим. Сенчи. Ал өзүңдөн да просто. Сейчас. Домой разве? Ай, ай, асыл жансың.